Assalamu алейкум, ардактуу Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы? Биз сиздерге бүгүн ушул экран астындагы Исеки Лэндхоп 180 деген японский тракторду көрсөтөбүз. Өтө тыкан, өтө дыйканчылыкка аябай жакшы трактор. Келген жылы 2022-нин башында, январдын башында келген экен. 4 дөңгөлөгү тең тартат. Мотору суу менен муздайт, водяное охлаждение. Анан да солярка менен өтө экономичный, жакшы трактор. Абалы өтө жакшы. Моточасы болгону 860 моточасы жүргөн экен. Мен сиздерге мындай шашпай кылып түшүндүрүп берейин. Мына фрезасы комплектисинде бар. Өтө тиштери жакшы, абалда өзүнүн родной тиштери боюнча. Анан айтып кете турган дагы кошумча маалыматтары, освещениялар иштейт, фарлары жанат. Анан кошумча шаймандарынын артында экилик сокосу бар экен, эки тиштүү, бир арышник, прицеп. Ушулар менен кошо сатылат экен. Азыр сиздерге буюрса от алдырып, бир сыйра көрсөтүп беребиз. От алдырып бериңизчи. Фарларını da mısınız? Avrat tutarda şey? Avrat tutar. Harcanışı? Avrat tutar kuyuyor degan, ha? Sizler gözünüzlerine karanlar. 861 motochas düşürgen. Солярканын датчиги, суунун температурасы, назарында аккумуляторунда турат. Негизи майлары которулуп тур. Артында бир мен да фрезаны бир иштетип койсоңуз. Биринчи скоросту? Бул биринчи скорост экен, туугандар. Эми экинчи скоростка. Бул биринчи положенияда айланды. Экинчи положенияда айланып атат. Жерди тутканда ушундай айланат. Эми үчүнчү положение. Аябай катуу айланып атат. Сонун. Өйдө көтөрүп ылый түшүргөндөчү. Ылый түштү. Көтөрүңүз. Бат көтөрөт экен. Жакшы. Моторлорун да бир ачып коюп. Суу менен радиатор, вентилятор, солярка менен жүрөт. Бул жерде абанын фильтри турат. Аккумулятор жаңы, бул жерде ключкө эмеси менен бүт негизи электроникалар тең иштейт экен. Баллондордун абалдарын да көрүңүздөр, дөңгөлөктөрүнүн аябай жакшы. Артыңкылары өтө эле жакшы, мындай сызык эмелери жок, жаракалары жок. Ал сиздерге буюрса ошол плугу менен да көрсөтөбүз. Анан да прицебин да буюрса көрсөтөбүз. Туугандар, азыр эле айткандай, бул трактордун кошумча мындай сокосу да бар экен. Сокосунун абалында жакынырактан көрсөтүп коелу. Бул мындай эки катарлуу соко экен. Абалы жакшы. Соконун да абалы жакшы, трактордун дагы абалы жакшы. Азыр эми кийинкиси ошол прицептерин дагы көрсөтөбүз. Сиздер биз менен болуңуздар. Ушул туугандар мына прицеби бар экен артында. 1 тонна, 1,5 тоннага чейин кенен жүрө берет экен. Астында көрсөтүп коеюн. Астында пружина, амортизатор, анан мына кошумча дагы бир сокосу бар экен. Бул ошол ара кача турган эмеге колдо жасалган. Сиздер эгерде жактырсаңыздар, тракторду буюрса алсаңыздар болот. Төмөндөгү экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Тамата туруңуздар.